Бүгүн 26-сентябрь, Аламүндүн районуна караштуу Васильевка айылында жергиликтүү активист жаштардын демилгеси менен Ынтымак футбол турнири болуп өттү. Футбол турнири айыл жаштарынан Жумахметов Улугбек жана 95-жылкылардын демилгеси менен уюштурулуп, ага жалпы айыл жаштарынан жана чек ара заставасында кызмат өтөп жаткан чек ара кызматкерлери болуп 15 команда ойношту. Турнирге Васильевка айыл аймагында жана борбор калаада жашап жаткан жети дубандан келген ишкер эр азаматтар жана жергиликтүү жаштар демөөрчүлүк кылышты. Ошондой эле бул саамалыкка салым кошкон жергиликтүү активисттер, коомдук жана жеке ишкерлер ардак грамоталары менен сыйланышты. Ассалому алейкум, Васильевканын жаштары! Бүгүн, мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, бүгүн жакшы маанай, жакшы күн болуп атат. Мына, мындайча айтканда, майрам болуп атат. Силердин ынтымактыгыңарды эшитип, аябай курсант болдук. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Кайсыл жерде ынтымактык болсо, ошол жерде береке болот», — дейт. Дайыма силерге биз ынтымактыкты күтөбүз, силердин биримдигиңерди күтөбүз. Жаштар — биздин келечегибиз. Урматтуу жаштар, кайсы убакта биз ынтымак болсок, биримдик болсок, мамлекетибиз өнүгөт, мамлекетибизде береке болот. Ошон үчүн ушул бүгүнкү жыйналыштын эмеси менен биз айтмакчыбыз, ушу мамлекетибизге Аллах Таала тынччылык, аманчылык берсин, мына ушундай ынтымакчылык берсин, мамлекетибизге, эл журтубузга береке берсин. Ушундай ынтымакчылык болсо, ушу бүгүнкү оору, бүгүнкү кесепет, бүгүнкү оопат дагы биздин башыбыздан Аллах Таала алып таштайт. Силерден дайыма биз ынтымактыкты күтөбүз. Сиздердин ынтымагыңыздар өнүп өсүшү үчүн, мекенибизде тынччылык болушу үчүн ар дайым сиздердин кызматыңыздарда, сиздерди дайыма эстеп, бир салымыбызды кылалы деген ойдобуз. Келечекте, Кудай буюрса, ушул жерде бир канча кишинин салымы менен ушундай ынтымак оюндар уюшулуп туруп, келечек биримдигибиз жакшы болсо, чыр чатак аз болсо, биздин айылыбыз да, мекенибиз да өнүгөт. Биздин негизги эле максатыбыз ошондой, бул жерде башка максат, башка оюбуз жок. Анан бүгүнкү күндө иш чараларды уюштурган арабызда эр жигит азаматтар бар. Бул бир кишинин жумушу эмес, бул ушул жердеги активдүү катышкан тургундардын салымы чоң. Ошондой эле биз менен башка айылдарда туруп, башка мекемелерде туруп, чогуу ушул айыл ынтымак болсун, келечекте биримдикте, жакшылыкта, жакшылыктын жышаанында, жакшылыктын үстүндө жашайлы деген жигиттерибиз бар. Ошолорду бир четтен, убактыбыз аз, биз бир чакан белектерибиз менен сыйлап коелу деп келдик. Эми азыр сиздердин уруксатыңыздар менен, биринчиден, өзүңдү сыйла дейт, өзгөнү эмес. Биз сиздер менен сыйлашып жүрсөк, келечекте ынтымагыбыз өнөт, өсөт. Биз дайыма өзүбүздүн аксакалдарыбызды урматтап, өзүбүздүн активдүү жаштарыбызды сыйлап жүрсөк, келечегибиз кенен болот. Ошон үчүн уруксат берип коюңуздар. Урматтуу жаштар, урматтуу ынтымак! Кыргыз Республикасы Чүй облусу, Бишкек шаары, Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында медреселерге социалдык абалын өнүктүрүү максатында элге камкордук кылып, жети үй бүлөгө спонсорлук кылып, ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардамын көрсөткөн, ошондой эле арм ремесл боюнча Корея өлкөсүндө Кыргызстандын желегин желбиретип, спорттук чеберликте биринчиликти алып жүргөн Али Айтматов деген бир жаш жигитибиз бар экен. Жакын келип койсоңуз, бул жигитке жаштардын атынан, келечек жаштардын атынан ардак грамотаны биздин коомубуз тарабынан ыйгарабыз. Молдоке, ушуну вручать кылып койсун. Рахмат. Али, сөзүң бар. Эмтиксине уруксат берсеңиздер, Кыргыз Республикасы Чүй облусу, Бишкек шаары, Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагындагы социалдык экономикалык абалдын өнүгүүсүнө элибизге камкордук көрсөтүп, медреселерге Мариф фонду аркылуу спонсорлук көрсөтүп, Ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөргө пандемия убактысында жардам берген Батыров Нурлан Насыралиевичке Келечек жаштар атынан ардак грамота ыйгарылат. Нурлан, эки ооз сөз. Ассаламу алейкум, урматтуу Васильевка айылынын тургундары. Биринчиден, Жаратканга көптөгөн шүгүрлөрдү айталы, ушундай бактылуу көз ирмемдерди насип эткенге. Экинчиден, сиздерге рахмат, ушу ынтымагыңыздар ар дайым бекем болсун. Ушунча топтолуп жакшы оюн көргөзүп атасыздар. Эми топ тоголок, күчтүүсү утсун. Ар дайым ден соолукта болуңуздар. Ийгилик. Рахмат. Кийинки грамотабыз Кыргыз Республикасы Аламүдүн районунун Васильевка айыл аймагына караштуу социалдык экономикалык абалга өнүктүрүү максатындагы элибизге камкордук көрсөткөн спорттук мелдештерди уюштурууда жаштардын башын бириктирген Исеналиев Бектур Ырысбековичке Келечек жаштардын атынан ардак грамота ыйгарылат. Ассаламу алейкум, жаштарбы. Мына улук таскылар менен чогуу футбол ойноп жүрөбүз да биз, постоянно шаарда футбол ойноп, анан ушул жерде медресе куруп аткан досторубуз бар. Ушулар менен кеңешип, ушу Василовка айылына футбол өткөрүп берсек деп жүрдүк эле да. Анан ушул күнгө насип этип эми келип ойноп, жакшы оюн көрсөтүп бергениңиздерге рахмат. Көрүшөбүз. Рахмат. Кезектеги Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында коомдук иштерде ынтымакты өнүктүрүү максатында активдүү катышып, элибизге камкордук көрсөтүп, өзүнүн үлгүлүү жүрүм туруму менен татыктуу болгон Жумахмедов Сулайман Ганиевичке Келечек жаштар атынан ыраазычылык билдиреттер. Ассаламу алейкум, урматтуу айылдаштар, меймандар, кош келипсиздер. Баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Уюштурган оюнуңуздар дайыма ийгиликтүү болуп жүрсүн. Айылыбыз тынч болсун. Аман бололу, эсен бололу. Дайыма ушундай күндөр болуп жүрсүн. Рахмат. Рахмат. Урматтуу мекендештер, ушундай Сулаймандай жигиттерибизди биз колдойлу. Анткени күн түн дебей бул киши ушу элибиздин кызматында жүрөт. Ушундай кишилерди эстешибиз керек. Кезектеги Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында бул деле социалдык, экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизге камкордук көрсөтүп, ишкердик менен алектенген бир чоң бизнесмен, коммерсант, ошондой эле элдин ишенимине татыктуу болгон, дайыма кандай жумуш болбосун бүтүр дегенде өзү билип бүтүрүп жүргөн мурдакы созуктун депутаты болгон Алиев Ватан Махматшоевич агайыбыздын улуга Ватан. Мындайча айтканда, көп эле жакшы сөз бар, татыктуу мактагыдай, а калган өзү айтып берет. Чоң рахмат. Биринчиден ушу бүгүнкү мааракени уюштурган ушу байкелерибизге, досторубузга чоң рахмат. Ушундай жакшы күндөрдө жолугуп жүрө келип туруңуздар. Чоң рахмат силерге. Ошондой эле, урматтуу мекендештер, социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизди юридикалык жактан камкордук көрсөтүп, ишкерлик менен алектенген, ошондой эле жаштарыбыздын башын бириктирип, укуктук маселеде туура багыт берген Давлатов Азизбек Батырович ардак грамота менен. Азизбек, бул биздин адистиги боюнча юрист, өзү бир канча мекемеде иштеп, азыр пенсиядасың, пенсиядасың экөөсү. Келгенде элдин кызматын баалап кетип атасыздар. Баарыңыздарга айылга ынтымак каалайбыз. Оюн баягы домлабыз айткандай, ынтымак болсо ырыс болот, баардыгы жакшы болот дегендей. Рахмат силерге. Рахмат, Азизбек. Кезектеги ардак грамота Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизге камкордук көрсөтүп, коомдук ишкер, ошол эле Васильевка айыл өкмөтүнүн 6 жылдан берки айыл башчысы, элибиздин жүгүн аркалаган активист, бул Сайдахмадов Сайбурхон Сатыкулович ардак грамота менен сыйланат. Рахмат. Добро, сөз. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү оюндун катышуучулары, урматтуу коноктор, кош келипсиздер. Мына бүгүн ушу кишилер мына канчалаган салымдарын кошуп, биздин айылга мына медреселер түштү. Мына оюндар болуп жатат. Ар дайым ушундай жакшы күндөр менен, жакшы оюндар менен, жакшы маанай менен ар дайым элибиз тынч болсун, аман бололу. Баарыңыздар кош келипсиздер. Рахмат, айыл башчы. Ушу ынтымагыңар өнүп өсө берсин. Кезектеги ардак грамота Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагындагы чек ара заставанын башчысы, өлкөбүздөгү чек ара коопсуздугун Баткен областында, Талас, Нарын, Ысык Көл жана Чүй областтарында застава башчысы болуп, элибизге юридикалык жактан колдоо көрсөткөнүгү үчүн, ошондой эле бизди үйүбүздө тынч уктап, чек арабыз тынч, бизди коргогон киши бар деген мыкты жигитибиз Бакытбек уулу Тынчтыкбекке ардак грамота. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү мааракенин катышуучулары, коноктору, чек ара кызматынын жалпы өзү курамынын атынан сиздерге баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем. Мамлекеттик чек аранын бүтүндүгүнө, мамлекетибиздин өнүгүп өсүшүнө ар тараптан салым кошуп, жергиликтүү жашоочулардын турмуш шартын жакшыртуу максатында ушундай спорттук оюндарды уюштуруп жаткандарга сиздерге чоң рахмат. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайм, иштериңиздер ар дайым ийгиликтер болсун, чек арабыз ар дайым бекем болсун. Кезектеги социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизде камкордук көрсөткөн, ошондой эле аз каржылуу үй бүлөлөргө жардам берип жүргөн коомдук ишкер Насиров Жамалидинге ыраазычылык билдиребиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Васильевка айылынын тургундары, сиздерди көрүп аябай кубанычтабыз. Алла ыраазы болсун. Васильевканын жаштарын көрүп, ушундай спортсмендерди көрүп өтө кубанычтабыз. Сиздерге биз ушу мына нурлуу жамааттар жигиттердин атынан таазим этебиз. Спортту таштабаңыздар. Бул жакта менин Даут укам отурат, Даут укамды көрүп курсандабыз. Спортту таштабаңыздар, туугандар. Мусулман кандай болуш керек? Мусулман адам спортсмен болуш керек, күчтүү болуш керек, постоянный формада болуш керек. Васильевка жаштары, сиздер ушундай күч бирдикте, биримдикте болсоңуздар, сиздерден коён качып кутулбайт. Ошонун үчүн бирдикте болуңуздар. Неме иш болсун, бирдикте болуңуздар. Васильевка жаштары, спортту таштабаңыздар, алга. Алла ыраазы болсун. Кезектеги грамотабыз Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында ошол эле социалдык экономикалык Абалды өнүктүрүү максатында элибизге камкордук көрсөтүп, социалдык, спорттук объекттерди курган. Ошол спорт сарайда турабыз азыр биз. Ошондой эле Чоомой коомдук фондуну жетектеген, элдин ишенимине эң бир мыкты, кандай десем, жүгүн көтөргөн айылдык кеңештин депутаты Рабиев Гайратчы Аскаровичке ыйгарылат. Жакшы эмеңди айтып кой, ушул жерден бир чоң спортсмендер чыксын, футболисттер Европада ойной турган. Ассаламу алейкум, урматтуу айылдаштар, айылдын жаштары жана коноктор, кош келипсиздер. Мына, урматтуу жаштар, мына сиздердин ушундай ынтымакчылыгыңыздар менен ушундай биргеликте ушундай оюндарды көрсөткөндүгүңүздөр үчүн сырттан келип бизге мына элдер бизди көрүп суктанып келип бизге оюн уюштуруп келип жатат. Сиздерге рахмат биринчиден. Экинчиден, ошо спонсорлор мына биздин айылга ислам динине өздөрүнүн салымын кошуп медресе салып берген ушу спонсорлорубузга Алла Таалам чын ден соолук, узун өмүр берсин. Бала чакаларга, үй бүлөлөрүнө тынччылык, аманчылык, үйлөрдөн эч качан ислам нуру кетпесин. Ана биринчиден деп айткым кетчү. Экинчиден, мына ошо кызматташуу фондуга ушу айылдын атынан ыраазычылык билдиребиз. Ошол кызматташуу фондунун жетекчиси мына Зайндин агага айылдын атынан ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат сизге. Катталар берет эмес. Өзүңүз колуңуз менен бересиз. Бул, урматтуу мекендештер, социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизге ошондой эле камкорлук көрсөткөн, жаштардын башын бириктирген коомдук ишмер, ошондой эле Васильевка айыл аймагында ассоциация водопользовательдер, бул суу адамдын өмүрү да суу. Ассоциация водопользовательдердин директору, элдик иштерге активдүү катышкан айылдык кеңештин депутаты Шарафидинов Илхомидин Суюновичка жаштар атынан ардак грамота ыйгарылат. Мында, урматтуу мекендештер, өзүңөр билесиңер, быйылкы жылда өтө оор жыл болду. Бардык жер жүзүндө кургакчылык болду. Бирок ошого карабастан айыл өкмөтүнүн элдин таламыны талашып, түн күн дебестен 10 литр суунун ордуга 100 литр алып, 10 кубтун ордуга 100 куб алып, магаричини берип, анча-мынча жетпей калган жерлерге да суу жеткирген. Ушундай татыктуу жигитти биз бүгүн ардак грамотасы менен сыйлабай кое албадык. Сөзсүз. Рахмат, Зайын ака. Эми кыргызда бир сөз бар. Суу болсо нан болот, нан болсо ыр болот дейт. Мына бизге жетти, Кудай буюрса пышыкчылык болду. Наныбыз бар, ырыбыз бар дегенде мына оюндар болуп атат, токчулук, барчылык. Кудайга, Аллага шүгүр кылалы. Анан экинчиден, мына сизге ден соолук, Зайын ака, ушундай коомдук иштерге көп аралашасыз. Васильевканы көңүлгө алып, көп жакшылык жактарда көп катышасыз. Сизге чын узун өмүр, бала чакаңыз, урук тууганыңыз менен аман болуңуздар. Кудай буюрса сиздин жакшылыгыңыздан машу Васильевка эл аркаңыздан биз тик турабыз. Кандай жакшылык болсо биз баарыга даярбыз. Рахмат. Кезектегиси Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагындагы өзүнүн ишкердүүлүгү менен белгилүү, элибизге камкордук көрсөтүп, ошондой эле аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардамын берип, үлгүлүү инсан катары таанылган Махмадалиев Абдыкадыр Махаматовичке келечек жаштардын атынан ардак грамотасы берилет. Ассаламу алейкум, туугандар, кош келипсиздер. Сиздердин кош келипсиздер. Ынтымакта бололу, баарыбыз бирге бололу. Васильевка рахмат. Урматтуу мекендештер, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Аламүдүн районуна караштуу Васильевка айыл аймагында социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизге камкордук көрсөтүп жүргөн ишкер, өзүнүн эң бир кандай бизнесмен чеберчилиги менен иш алып барган, ошондой эле айылыбыздагы баардык жакшы жамандык иштерге активдүү катышкан экинчи жолку кеңештин депутаты Айбашев Данияр Абдурасуловичка келечек жаштардын атынан ардак грамота ыйгарылат. Молдоке, бул катталарга катта бериш керек. Келсеңиз бери. Келиң бери. Бу азыр дагы дуа бересиздер. Колуңуз менен выручать кылып коюң. Деген келесиң. Болуптур. Бул сүйлөйм дейт. Кыскарталы. Макул. Кезектеги сыйлыгыбыз социалдык экономикалык абалды өнүктүрүү максатында элибизге камкордук көрсөткөн ишкер, ошондой эле Васильевка айыл аймагындагы, мындайча айтканда, эң бир орусча востребованный киши да, врач, ветеринар, элдин жүгүн аркалаган, активдүү, ар бир үйгө түнү менен күнү менен жөө жүрүп, өзүнүн ишини, эмгегини ак эмгеги менен сиңирген айылдык депутат Туратбек уулу Кубатбекке. Сөз бар. Ассаламу алейкум, коноктор. Бүгүнкү иш чарага кош келипсиздер. Уюштуруучулар рахмат, спонсорлорго. Уюштуруучулар 95тер, силерге да чоң рахмат. Жакшы ойноп, көңүл ачып кеттиңиздер. Рахмат. Урматтуу мекендештер, бир канча уюмдарда иштеп жүрдүк. Бир жакшы нерсени айтып койгум келет да. Айылдык ветеринар, айылдык фельдшер, айылдагы таксисттер, айылдагы коммерсанттар, айылдагы молдокелерибиз, айылдын активисттери, айылдын жаштары дайыма биримдикте, ынтымакта болсок, бул келечек биздики болот. Чоң рахмат. Дагы барбы? Эми аз молдокелерибиз бата берип койсун. Ошондой эле урматтуу спортсмендер, бизде мекендештердин арасында бир канча чет мамлекеттерде Кыргызстандын желегини желбиретип, туусун көтөрүп, биринчи, экинчи, анан алтын медалдарга татыктуу болгон чебер өнөрмандарыбыз бар да, спортсмендерибиз. Силер ошондой эле болуп, бүгүнкү биринчи орунду, экинчи орунду, үчүнчү орунду, татыктуу орунду алганыңарга биз тилектешпиз. Молдокелерибиз бир бата берип койсун, ишиңерди уланта бергиле, оюнуңарды. Молдоке, бата берип койсун. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Эң биринчиден Аллах Таала мамлекетибизге тынччылык, аманчылык берсин. Мамлекетибиздеги элибизге Аллах Таала токчулук, молчулук берсин. Элибизге ынтымакчылык берсин. Андан кийин шу Зайнидин Тагаевга Аллах Таала өмүрүн узун кылсын. Ишиге, амалыга береке берсин, рызкысыга береке берсин, эки дүйнөсүнө Аллах абад кылган болсун. Васильевке жаштарга Аллах Таала узун өмүр берсин. Силерге тынчтык, аманчылык берсин. Силердин ынтымакчылыгыңар эч убакта ортодон кетпесин. Бул ынтымакчылыкты пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам аябай жакшы көрөт. Ислам дининде дагы бул ынтымакчылык аябай жакшы. Кайсы жерде ынтымакчылык болсо, Аллах Таала байыз берекесин берет. Алыстан келген туугандарга да Аллах Таала узун өмүр, ырыскыларга береке берсин. Кош келипсиздер. Аллах Таала шындай ынтымакты эч убакта колубуздан кетирбесин. Аллаху акбар. Кош келипсиздер.